Кыргызстандын эгемендүүлүгүнүн 30 жылдык салтанаты, көз карандысыздыктын баркы жана баасы. Эгемендиктин 30 жылдыгына карата бир катар коомдук ишмерлерге жана өнөр адамдарына мамлекеттик сыйлыктар ыйгарылды. Көкбөрү боюнча президенттин Кубага, мелдеште кайсы командаларга ийгилик жылмайды. Саламатсыздарбы, күн жүрүш маалымат программасы кайрадан назарыңыздарда. Бүгүн кыргыз жергесинде чоң салтанат. Мындан туп-туура 30 жыл мурун тагырагы 1991 жылы 31 август күнү Кыргызстан союздаш республикалардын катарынан чыгып эгемендүүлүккө ээ болгон күн. Бул маанилүү дата көз карандысыздык майрамы борбор калабыз деле эмес, өлкөбүздүн булуң бурчунда өзгөчө шаң менен белгиленди. Эгемендикке арналган майрамдык иш-чара тууралуу кесиптешим айтып берет. Көз карандысыздыкка ээ болуп, өз алдынча мамлекет болуп түптөлгөн Кыргызстан алгачкы жылдары эле улуттук атрибуттарын акча бирдигин кабыл алып, эл аралык мамилелерди түзүүгө киришкен. Албетте 30 жыл маанилүү окуялардан курул эмес. Жаш эми гана телчийип келе жаткан республиканын ичиндеги өлкөлөр мамлекет катары таанып, натыйжада бир канча чет мамлекетте Кыргызстандын элчиликтери ачылды. Эгемендүү алар менен бирге сразу эле канча өлкө бизди тааныды. Бүткүл идеалдык уюм дагы бизди билди. Кабыл кылды, канча өлкөлөрдө элчиликтер пайда болду. Ошон үчүн биз элге, дүйнөгө таанылдык. Андан кийин сом деген жакшынакай жүрүп атат башынан бери. Эгемендүүлүк оңой келген менен аны сактоо өнүктүрүү оңой отурган жок дейт коомдук ишмерлер. Жетишкендиктер жок эмес. Чейрек кылымдан ашык убакытта коом өзгөрдү. Элдин дүйнө таанымы, тарыхый көз карашы өстү. Эркиндикти туу туткан элибиз эч качан майтарылбас, эрктүүлүгүн далилдеп демократиялуу өлкө катары таанылдык. Дүйнөлүк тарыхта биз өтө демократиялуу эл катарында көргөздүк. Бат-баттан революция жасаганыбызды көргөздүк, биз тоталитардык бир баш ийгендигибизди көргөздүк. Ошондуктан элибиздин потенциалы күчтүү экенин көргөздүк. Өлкөнү дүйнөгө таанытууда маданияттын орду чоң экендиги талашсыз. Кыргыздын кыргыз экендиги муундан муунга мурас катары өткөрүп келе жаткан анын искусствосу, кол өнөрчүлүгү каада салты. Комузда кол ойнотуп, кыргыз күйлөрүн дүйнөгө даңазалап келаткан СССРдин жана Кыргыз Республикасынын эл артисти Самара Токтокунова маданият тармагындагы жетишкендиктерди сыймыктануу менен белгилейт. Мынакей дүйнөнүн жүзүн баарын кыргыз элинин комузу, күйүсү кыргыз элинин маданиятты кыдырып, бүт жерди кыдырып келип атат. Мына ушунун баары өзүбүзчө байыркы түтүн булат, өзүчө мамлекет болгондон бери ушу жакшынакай өсүштөр көп болуп атат. Жакшы жакшы таланттар чыгып атат, чоң чоң улуу таланттар чыгып атат. Мына биздин артыбыздан эсип келаткан жаштарыбыз жаркырап жайнап, аябай таланттуу жаш кыздар балдар өсүп атат. Мен ошону менен кубанамын. Буга кош эле маданият менен эр шаркак дүйнөгө атагыбызды арттырып, кызыл желекти желбиретип келе жаткан спортчулардын ийгилигин айтпай кетүүгө болбос. Чакан мамлекет болгону менен аздан болсо да ар бир тармакта алга жылуулар жок эмес. Анын баары эгемен өлкөнүн тарыхында сакталып калаары талашсыз. 30 жылдын ичинде спорт жөнүндө айтсак, спорт өйдө көтөрүлүп атат. Мына Токиода олимпиада өттү, мына биздин спортсмендер медаль алышты. Бул абдан чоң жетиш. Эми куралдуу күчтөрдү айтсак, акырындап акча бөлүнүп, өйдө болуп баяга тоонос көтөрүлүп атат. Эми культурада алдыга жылыш болуп атат. Көз карандысыздыктын 30 жылы бул тарыхый датаны белгилөөдө. Эгемендүүлүктүн калыбына келишине чейинки узак жана татаал жолду чапкан улуу ата бабаларыбыздын эрдиги менен эмгегин да эскербей кетүү мүмкүн эмес. Мындай пикирин өлкө башчысы Садыр Жапаров майрамдык иш-чарада сүйлөп жатып билдирди. Бүгүнкү эгемендүүлүк кайсы бир даражада 20-нчы кылымда мамлекеттүүлүктү түптөгөн Абдыкерим Сыдыков, Иманалы Айдарбеков, Абдыкадыр Орозбеков, Жусуп Абдрахманов сыяктуу аталарыбыздын көсөм саясатынын дагы үзүрү. Улут катары, торолуу жолубузда Искак Раззаковдун,
Турдакун Усубалиевдин жана башкалардын кошкон салымы да зор. Салмактуу кадам таштап, абадан гол салуудан коргоо күчтөрүнүн өздүк курамы өтөйдү. Салтанаттуу мааракеге аскерлик жүрүш менен коштолуп, элдин бейпилдигин, журттун тынчтыгын камсыздаган аскер, күч тармагынын кызматкерлери параттан өтүштү. Ошондой эле аскердик жүрүш андан ары маданият, спорт, билим берүү, медицина жана жеке тармактардын параты менен улантылды. Жан дүйнөбүз өнөр болуп жатпайбы? Шекер Сатыбалдыева, Алтынбек Сакиев, Нью ТВ. Президент Садыр Жапаровдун буйругу менен мамлекеттик ишмерлер Жусуп Абдрахманов менен Акматбек Сүйүмбаевке Кыргыз Республикасынын баатыры жана Акшумкар ордени ыйгарылды. Жогорку даражадагы сыйлыктар мамлекеттик ишмерлерге Кыргызстандын мамлекеттүүлүгүн түптөө жана элге өтөгөн кызмат үчүн ыйгарылды. Ошондой эле бүгүн президенттин буйругу менен бир катар маданият, медицина, коомдук ишмерлерге да мамлекеттик сыйлыктар берилди. Алардын арасында Кыргыз Республикасынын эл артисти наамын алган эстрада ырчылары, композиторлар да бар. Бул наамды ырчылар Динара Акулова, Исрадин Аманбаев, Бек Борбиев, Шакен Жоробеков, Айчүрөк Иманалиева, Эсенбек Маданбеков, Абдрасул Маматкулов жана башка маданий ишмерлер алса, Төкмакындар Амантай Кутманалиев, Жеңишбек Жумакадыр, Алы Туткучев, Азамат Болгонбаевке жана акын Бактыгүл Чотуровага Кыргыз Республикасынын эл акыны наамы берилди. Орусиянын лидери Владимир Путин өлкө башчы Садыр Жапаровду жана Кыргызстан элин мамлекеттин көз карандысыздыгынын 30 жылдыгы менен куттуктады. Бул тууралуу президенттин маалымат кызматы билдирди. Путин эки өлкө ортосундагы өнөктөштүк мамиле өз нугунда өнүгүп жатканын белгилеген. Биздин мамлекеттер ортосундагы мамиле стратегиялык өнөктөштүк жана союздаштык духунда өнүгүүдө. Маңыздуу саясий диалог аркыл багыттагы конструктивдүү кызматташтык, ошондой эле ИАЭП, ЖККУ жана ШКУ алкагындагы натыйжалуу өз ара кызматташуу жолго коюлган. Бул биздин боордош элдерибиздин кызыкчылыктарына толук жооп берип, Евразия мейкиндигинде тынчтык, коопсуздук жана стабилдүүлүктү камсыздоо нугунда жүрүүдө деп айтылат куттуктоодо. Путин Жапаровго бекем ден соолук жана ийгилик, Кыргызстандын бардык жарандарына бакыт жана гүлдөп өнүгүү каалаган. Ошондой эле Азербайжандын, Беларусьтун өлкө башчылары, Армениянын премьер-министри президент Садыр Жапаровду жана кыргызстандыктарды куттуктады. Мамлекет башчы Садыр Жапаров бүгүн Тажикстандын президенти Эмомали Рахмон менен телефон аркылуу сүйлөштү. Бул тууралуу өлкө башчынын маалымат кызматы кабарлады. Сүйлөшүү тажик тараптын демилгеси менен ишке ашкан. Сүйлөшүүнүн жүрүшүндө мамлекет башчылары Кыргыз-Тажик кызматташтыгынын актуалдуу маселелерин, ошондой эле үстүздөгү жылдын сентябрында Дүйшөмбү шаарында өтө турган ШКУ жана ЖККУ саммиттеринин күн тартибин талкуулашты деп айтылат маалыматта. Эмомали Рахмон Садыр Жапаровду жана Кыргызстан элин көз карандысыздыктын 30 жылдыгына байланыштуу дагы куттуктаган. Парламенттик шайлоого катышуу үчүн 31 августка карата 6 партия билдирме жиберди. Бул тууралуу борбордук шайлоо комиссиясынын басма сөз кызматы кабарлады. Ага ылайык социал демократтар, улуттар биримдиги, ишеним, альянс, Кыргызстандын жашылдар партиясы, жаратман эл партиялары шайлоого катышуу ниетин билдирген. Белгилей кетсек, парламенттик шайлоо үстүздөгү жылдын 28 ноябрында өтөт. Өнөктүккө катышчу партиялар 3 сентябрга чейин Боршайкомго билдирме жибериши керек. Бир мандаттуу округтардан талапкер болчу жарандар 14 октябрга чейин арыз тапшырышы зарыл. Бул жолку парламенттик шайлоо пропорционалдык жана мажоритардык система менен өтөт. Шайлоочулар партиянын тизмесиндеги талапкер үчүн дагы добуш берүү укугуна ээ. Ысык Көл облусунун жети өгүз командасы көк бөрү боюнча президенттин кубагы үчүн мелдешти. Эл аралык лигада жеңүүчү болду. Бүгүн 31 августта Чолпон Ата шаарындагы ат майданда өткөн финалдык беттеште жети өгүздүн оюнчулары Өзбекстандын курама командасын 3-1 эсебинде жеңип алды. Президенттин кубагы үчүн эл аралык мелдеш быйыл 3 лигада. Биринчи лига, жогорку лига жана эл аралык лигада өттү. Биринчи лигада 17 команда, эл аралык жана жогорку лигада 6 команда ат салышты. Эл аралык лигада Өзбекстандын командасынан сырткары Орусиядан Воронеж Чолпонбай жана Москва шаарынын Кыргызстандын биринчи лигасында ойногон жети өгүз, Бакуат, Талас, Сокулук командалары катышты. Бүгүн биринчи лиганын финалдык беттешинде Бишкектин
келген Көкчал командасы Ысык Көлдүн Мурас командасын 3-0 эсебинде жеңип алса, жогорку лигада Таластын Ынтымак командасы чемпион болду. Ал финалдык таймашта Чүйдүн Сарыөзөн командасын 7-0 эсебинде утуп алды. Нью-ТВ телеканалынын жалпы жамааты бүткөл кыргызстандыктарды эгемендүүлүктүн 30 жылдыгы менен куттуктайт. Өлкөбүздө тынчтык, элибизде ынтымак болсун деген тилек менен бүгүнкү чыгарылышты жыйынтыктайбыз.